Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, достор, жалпы жамаат, Так маалымат каналыбыздын катталуучулары, баарыңыздарга Ноокат шаарынан салам айтам. Бүгүн буюрса 23 август 2026 жыл, апта күнгө бүгүн жекшемби, аптанын дем алыш күнү болуп калды. Саат болсо 12:53. Мына ушул сааттардагы Ноокат шаарындагы валюта курсу баалары. Дем алыш күнү, билесиздер, Ноокатта эки эле банк иштейт. Алардын бири Капитал банк, бири болсо Дос Кредо банк. Капитал банкта сатып алуусу доллар 87,30, евро 101,60, рубль болсо 1,030. Дос Кредо банк рубльдин абалы 1,030, доллар 87,40, евро болсо 101,60. Негизи, туугандар, мына байкадыңыздар окшойт, кечээ күнү деле 1,030 болгон рубльдүкү, 1,03 деген. А бүгүн деле дем алыш күнү мына ушундай. Буюрса, эми жаңырган аптадан, билесиздер, курс бирдей туруп, дем алыш күндөрү келгенде бир аз төмөндөп, бир аз түшүп кетчү эле. Бүгүн бирок андай эмес. Обменниктер, акча алмаштыруучу жерде рубльдин абалы туп туура 1ге 1, доллар болсо 87 сом 40 тыйын. Каналга катталабыз, лайктан басабыз, тарс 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 ушул чыгарылышты бөлүшүп коюңуздар, аянбастан класс басып көрүңүздөр.